Эмне мынча оңдочтор кичинекей бойлуу? Көз айнектен аларды көрүүгө болбоду. Алар мынча келебей, көзгө да илинбейт. Оңдочтор кимдер экенин эч ким деле билбейт. Оңдочтор кимдер экенин эч ким деле билбейт. Оңдочтор кимдер экенин эч ким деле билбейт. Витаминдер. Жети жеринде беш, 35, жети жерде алты. Димдимыч, сен даярсыңбы? Каяка? Сейилдөөгө. Унутуп калдыңбы? Ой, ооба. Менин эс тутумума эмне болгон? Жадыбалды жаттап эле жатам, бирок эске тутуу кыйын болуп Эс тутумуңду жатат. жакшыртуу үчүн витаминдерди жеш керек. Витаминдер. Кана, жетишкендиктериң кандай, Димдимыч? Эч кандай. Жаттагандан пайда жок, эске тутуум да начар болуп жатат. Кой антпе, пайда бар. Ал эс тутумду бекемдөө үчүн бизге витаминдер керек. Ой, сиз дагы витаминдер жөнүндөбү? Дагы ким айтты эле? Эме, досторум. А, мейли анда. Аз өлчөмдө болсо да, витаминдер адамга өтө маанилүү. Мисалы, А витамини жакшы көрүү жана нормалдуу өсүү үчүн зарыл. Витамин С организмди оорулардан сактайт. Витамин Д тиштерди жана сөөктөрдү бекемдейт. Адатта адам витаминдерди жашылчалардан, жемиштерден, сүттөн жана башка азыктардан алат. Ал эми витаминдер дагы эле жетишсиз болсо, анда дарыгерлер атайын витамин таблеткаларын сунушташат. Кана, жашылча жемиштерди алып чык. Мөмө жемиштерди дагы. Алардын курамында витаминдер да бар. Сенин эс тутумуңду витаминдер менен бекемдейбиз. Ошол эле учурда жадыбалды да жаттайлы. Демек, мындай: ар бир үймөктө үчтөн алча бар. Димдимыч беш үймөктү жеп алды. Кана, же, же. Маселенин шарты мындай: Димдимыч канча алча жеди? Билбейм. Эмне, эмне? Мен билбейм. Дадектерди саначы. 15. Туура. Демек, үчтү бешке көбөйтсөк, 15 болот. Азыр болсо менин маселем. Димдимыч үч жуптан алма жеди. А, бул оңой эле, жообу алты болот. Жөн гана башка алмаларды тапкан жокмун. Димдимыч, маселеде алмаларды жеш керек. Аларда витаминдер бар да. Өтүшөт, башка жей албай калдым. Же, же, витаминдер бар да. Баары бир сабиз жетпейт. Мейли эми, мен сага жардам берейин. Экини үчкө көбөйтүү үчүн жөн гана экини үч жолу кошуп койсок болот. Ал эми экини тогузга көбөйтүү кыйыныраак, кечке же көпкө кошуп калабыз. Ошондуктан мектепте жөн гана баштан аягына чейин жаттоого туура келип калат. Бирок жеңилирээк жолу да бар. Жадыбалсыз жана калькуляторсуз. Мисалы, үчтү тогузга көбөйтүү болсо, алакандарды столдун үстүнө кой. Солдон үчүнчү манжаңды жум. Эми кара, солдон жумулгандан баштап карасаң эки, ал эми оң жакта жети манжа. Бириктирсек 27. Түшүндүңбү? Ха. Кана, дагы жети жерде тогуз канча болот? Биякта алты. А бул жерде үч. Туура, 63. Димдимыч, мунун баарын сен жедиңби? Сиз мага өзүңүз айтпадыңыз беле, мага витаминдер керек деп? Мына сага витаминдерди алып келдим. Ушунча азбы? Эмнеге аз? Булар кенен бир айга жетет. Мына, даамдап көрчү, булар аябай пайдалуу. Даамдуу дагы экен. Ооба да, пиязга караганда. Апа, дагы жесем болобу? Жок, бир күндө бир эле витамин жетиштүү. Мен эстедим, ушундай жашыл капкактуу кутучаны Катядан көргөм. Кана эмесе, кел, жадыбалды текшерели. Эгерде сен, Катя экөөң бир күндө эки витамин жесеңер, анда 9 күндө канчаны жеп бүткөн болосуңар? 18. Азаматсың, ачык өнүгүү. Витаминдер жардам берип жатат.